Карагылачы, балдар, бул кайсы машиналар болуп кетти? Бул чоңдордун машинасы го. Алдында отурган ким экен? Карагылачы жакшылап, көзүм жакшы көрбөй атат. Исхакым бекен? Карагылачы. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Ассаламу алейкум, Исхак аба. Саламатчылык, ат кармагыла, ат кармагыла. Атамдын атын кармагыла. Исхак. Ассаламу алейкум. Абдилат ага. Сени да көрө турган күнүм бар экен. Баатыр чоңо, кандайсыз? Амансызбы? Туугандарым менин. Жолбосун, кайда жүрүп баратасыздар? Сени сүнүктүгө келет экен. Айтмакчы, ТОО министри Закирбек Бусурманов. Саламатсызбы? Жакшыбысыңар? Саламатсызбы? Ооба, сүнүктүгө келдик эле. Өзүңүздөр кандай турасыздар анан? Убара болупсуздар да тага. Өзүм деле сиздерди көрүп кетсемби дедим. Суу алып келиңиздер. Олтуруңуз тага. Олтуруңуз. Кышта ооруп калдым, балам. Өлүп каламбы дедим эле. Көрөйүн деген күнүм бар экен. Сени көрсөткөн Кудайга миң мертебе шүгүр. Суудай ичип алыңыз. Башыңыз айланган жокпу тага? Келиңиз, турасызбы? Рахмат сиздерге, ата, оорубаңыздар. Кудай буюрса дагы быйыл мына жакшы түшүм болду. Элде токчулук болот. Биздин кенчилер дагы 5 жылдыкты өзүнүн мөөнөтүнөн эрте. Шляпаңызды алып келдим. Аха, рахмат. Мөөнөтүнөн эрте орундатып атат пландарын. Элибизде Кулунду каналын казып бүтүрүштү. Суу барды. Эми жаңы айылга көчүңүздөр. Чоң-чоң көчөлөр болот, үйлөр салынат. Анан окуучуларга мектеп, балдар бакча курулат, мончо болот. Ушул айтканың боюнча кайрылайын дедим эле сага. Аха. Биздин туугандар, биз аз эле элбиз. Ата жайыбыз деле калалы. Исхак келсе айталы. Бизди көчүрбөй эле койсо деп турушат. Анан кокустан өткөндөгүдөй колуң тийбей кетип калсаң, дагы эмне болуп кетет деп мени ой боюма койбой буларды кошуп жиберишти. Туура тага, мен туугандарымдын айткандарын билемин. Билесизби, бул Октябрь революциясына чейин Асанбайдын малын жайлоодон айдап келебиз деп сиз мени ээрчитип алгансыз. Ошондо бир жалгыз өрүк дарактын көлөкөсүнө келип эс алдык. Анда тага дарактын ушунча жалбырагы бар экен, санадым десем, сиз жерге түкүрүп, кой балам, эч кимге айтпагын, эч ким билбесин, көз тиет деп. Ошол сыяктуу тага азыр мен бир айта турган сөзүм бар. Бул сөздү дагы эч ким билбеш керек. Аны билсе элдер туура эмес түшүнүп калат да. Өзүңүз билесиз, биз Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасы башка боордош республикалар менен чектеш жерлерибиз бар. Эми муну биз зым менен тосо албайт экенбиз. Ошондуктан Лейлек районунун Тажикстанга чектеш жери, мындан ары алсак Баткен району, Кызыл Кыяга чейин, андан ары Кыргызстандын бардык чектеш жерлерине суу чыгарып, элди көчүрөбүз. Ошентип кыргыздын жерлерин сактап калалы деп атабыз, 1 метр болсо дагы. Баракалла. Баракалла балам. Акылыңдан айналам. Ошондуктан тага сиз туугандарга баш болуп көчүңүздөр эртерээк. Бул жерлер сиздердин жериңиздер, малдарыңыздарга жайыт болот. Кайсы учурда болсо мына эгин талааны пайдалана бересиздер. Ошондой эле мына май тоңбосту изилдеп атабыз, Кызыл Аяктын жерин. Бул жердин астында толгон токой кендер бар. Өз учуру келгенде бул элдин жыргалчылыгы үчүн кызмат кылат. Түшүндүм. Балам, эми түшүндүм. Түшүндүңүзбү тага? Акылыңа баракалла балам. Биз көчөбүз. Көчүңүздөр тага. Кызыл Аяк биринчилерден туугандарымдын баардыгын өзүм баш болуп көчүрөм. Ошентиңиздер. Коямыз, силер ишиңерден калтырбайлы. Элдин ишиндесиңер. Бара бергиле балдар. Баргыла. Жөнөгүлө. Жакшы туруңуздар. Биз азыр министр менен бара турган жерибиз бар. Анан Кулунду тарапка өтөбүз. Эл менен жолугабыз. Макул энем. Ишиңер илгери болсун. Аксакалдарга жакшы карама. Аттарыңар жакшы экен. Ой, Исхак! Бу туугандарымды көрөт элем деп илинбей ишиңди кыла бер. Элдин ишин кыл, балам. Макул тага. Болду эми. Абдулла болду. Өзүңдү карма. Болду эми. Амин. Алла. Кел эми аркаңа эми. Yok, yok.